Чыгыңыздар, биз учаны тапшырып коелу. Ошо анан дагы бул жерде Кыргызстан деген мектебибиз бар. Тагиров айлык өтө чоң. Бизде үч мектеп бар. Ошонун катарында Айнур эжеке менен Аптап эжекени дагы чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Бул эжекелерибиз Кыргызстандын атынан келген делегация деп койсо болот. Кичинекей Манас миң мектепте талыкпай эмгектенип, уул кыздарыбызды чоңойтуп аткан ушу эки эжекебизге да өзүбүздүн белегибиз бар. Ошону алып коюуга уруксат этесиздер. Көп болсун, эжекелер, талыкпай эмгектене бериңиздер. Урматтуу ушу 20 жылдык бүтүрүүчүлөр, урматтуу мугалимдер, ата энелер, бүгүнкү ушу 20 жылдык бүтүрүүчүлөрдү ушу номер 18 Манас орто мектебинин коллективинин атынан сиздерге чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Дайыма бар болгула, өмүрүңөр узун болсун. Дайыма биз силер менен сыймыктанып жүрөлү, дагы 30-40 жылдыктар жолугуп жүрө берели. Бар болгула, балдар, кыздарым. Мен дагы ушу жакшы сөздөргө кошулам. 20 жылдыгыңар куттуу болсун, өмүрүңөр узун болсун, дайым күлүп жайна, ойноп күлүп, жамандык көрбөй жүрүңүздөр. Рахмат. Рахмат, рахмат, эжекелер. Биздин учак келатабы? Алып келиңиздер. Учаны тапшырып атабыз 82-жылкы бүтүрүүчүлөргө, 82, 99-жылкы бүтүрүүчүлөргө учаны тапшырып коюңуздар. Салтанаттуу түрдө, туугандар, келиңиздер, кол чаап коелу, кол чаап коелу. Кийинки кезек мына ушул 82-жылкы агаларыбызда. Калпакты. Буюрса, эмдиги жылы сиздер дагы мына ушул 82-жылкы агаларыбыздын 20 жылдыгында конок болуп, төрүндө отурасыздар. Мына ушул бүтүрүүчүлөрдүн учугун улап жаткан 82-жылкылардын атынан агабыз сөз сүйлөп койсо, келиңиздер. Биринчиден, ассалому алейкум, Тайгараев элинин тургундары! Мына оң жакта биздин агай эжекелерибиз отурат, буларга салам. Сол жакта 20 жыл мурун бүтүп кеткен 98 жылкылар отурат, биздин агалар, 80-жылкылар отурат, 79. Мен эмне демекчимиз, биз аябай толкунданып турабыз, бул өтө жакшы нерсе бүгүн. Ура! Бизге чейин, буга чейин болуп келген бул юбилей. Биринчиден, юбилейиңер менен, 20 жылдык! Ар дайым бар болгула, ден соолукта болгула. Ага эжекелерге ыраазычылык чоң, булардын эмгеги деп ойлойм ушул нерсенин баардыгы. Ата энелерибизге рахмат. Ошол мындан ары улана бермекчи. Кааласа, Кудайым өмүр насип этсе, эмди жылы ушул жерде отурабыз деген ойдобуз. Рахмат. Чоң рахмат. Рахмат. Анан кичине арзылаган белегибиз бар эле, алып коесуздар. Рахмат. Анда, урматтуу биздин ага эжекелер, сиздерге дагы, мен досторума дагы бир айтып кетчү сөз бар да: улуу тоого чыксаң дейт, бөлөктөрүмдөн бийикмин деп ойлобо. Волга минсең, бөлөктөрдөн күлүкмүн деп ойлобо дейт. Улуу тоодо гүл солсаң, түшөрүңдү унутпа дейт. Остановкада күтөрүңдү унутпа дейт. Бунун баардыгы биз канчалык деңгээлдик бийикке жетпейли, кандай социалдык, экономикалык жактан биз алдыга жылбайлы, бирок сиздердин астыңыздарда биз дайым ылдыйдан карап, сиздер менен биз сыймыктанган жигиттерден болобуз. Анан бири бирибизди эч качан унутпашыбыз керек, урматтуу достор. Ушундай бүгүн кандай биригип бир жакшынакай тойду өткөрсөк, мындан кийин дагы куду ушундай тойлордо бирге жүрүшүбүздү, бирге тойдо көрүлгөнгө Кудайым жеткирсин, ошону мен тилеймин. Анан чоң тойдо кыз жоголот дейт. Анча мынча кемчиликтер болсо, кап этпейсиздер. Сиздерге, ага эжекелерге, ата энелерге жооп, себеби сунуш ошондой болгон, сиздерге жооп беребиз. Анан бул жерде биздин өзүдөн чоң агаларга, классташ досторго, кичи инилер менен биз бир жарым саат, бир саат кичине ойноп кетүүгө уруксат бересиздер. Анда, урматтуу ата энелер, урматтуу эжекелер, жакшы барыңыздар, рахмат алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге. Чоң рахмат, урматтуу туугандар. Расмий бөлүктү, официалдуу бөлүктү биз жыйынтыктайбыз. Андыктан бул жерде биздин мына ушул улуу агайларыбызга, эжекелерибизге жана ошондой эле ата энелерге ыраазычылык билдирүү менен сиздерге уруксат берели. Ал эми калган бүтүрүүчүлөр, жалпы бул жерде мына ушул жаштар жамааты деп койсок болот бүгүнчү. Биз болсо кечебизди улантабыз. Жалпыңыздарды Ала Тоо ресторанына.